لونها فبئس المهاد. Учурда Имам Саракси Борбордук мечитинде республикалык деңгээлде Куран жаттоо жана Куранды көркөм окуу боюнча конкурс өтүүдө жалпысынан 27 катышуучу атсалышууда. Сауд Арап Патшалыгынын элчилиги менен биргеликте Кыргызстан мусулмандары башкармалыгы уюштурган бул конкурстун тартиби Куранды толук жаттаган 30 паралык боюнча карылар таймашат, андан кийин 10 паралык боюнча, андан кийин кооз окуу боюнча таймаштар жүрөт. Билесиздер, байгелер чоң сайылган. Буга чейин биз аймактарда, тагыраак айтканда 7 дубанда тандоо курстарын өткөргөнбүз. Ар бир дубандан, ар бир облусубуздан жеңүүчүлөр келген. Бул Курандын керемети өтө ыйык. Биз ислам дининде ушундай ишенимдебиз. Куран окулган жерде дайыма бейпилдик, тынчтык, Кудайдын нуру төгүлүп турат. Андан сырткары пайгамбарыбыз бир хадисте айткан: İnne min iclalillahi ta'ala ikramu hamilil Kur'an. Albette Kur'an jattagan qarlardı siylo bul Kudaydı uluuluğu bara var dep. Negizinde biz maksatımız ol Kur'an jattagan qarlardı siylap urmattap alardın qadır barkına jetüü. Ekinciden jaştarga jana koğumçulukka Kur'an jattoonun artıkçılığı jönünde şık berüü. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы менен Сауд Араб падышачылыгынын ислам иштери, даават жана насаат министрлиги менен биргеликте өткөрүлүп жаткан Куран сынагына алайык 3 категория боюнча суроолор даярдалып, жалпы 5 калыс жеңүүчүнү аныктап чыгышмакчы. Конкурста катышып жаткан жалпы 27 катышуучунун 9-у Куранды көркөм окуу боюнча катышып жаткан. Кезектеги катышуучубуз Наран облусунан келген жана көркөм окуу боюнча катышып жатасыз. Ооба, жеким. Көркөм окуу боюнча катышып жатабыз. Мен өзү атым Усман Сабиров, Нарын облусунда медреселик устаз болуп кызмат кылам. Акыркы 1 жыл болду Турцияда бүтүрүп, ошол жакта көркөм окуу боюнча катышып, окуп бүтүп, азыр Кыргызстанга келип, устаз болуп кызмат кылып атам. Ошол эми бул жарыш болуп калды. Чыгып атабыз Нарын облусунун атынан. والذين آمنوا وعملوا الصالحات من الجنة غرفا 30 пара Куранды жаттоо категориясы боюнча катышып жаткан Абдулазиз Мырза Чобустан катышып жатат. Айтып өтсөңүз, ушул конкурска катышууга канча убакыт кетти жана канча убакытта жаттап бүттүңүз жалпы Куранды? Ассаламу алейкум. Конкурска жалпысынан 1 айдын тегерегинде даярдандык. Куранды 10 жашымдан баштагам жаттап, 13 жашымда жаттап бүтүргөм. Азыр жашым 18'de, ошол Куранды дагы деле кайталап жүрөбүз. Жаттаган сайын зейин ачыла берет экен, Алла Таала зейинди ачып, жакшы жаттай дегенсин. Куран деле эмес, башка китептерди. Бирок Куран китеби башка китептерден жаттаганга жеңилирээк. Түшүнбөсөң да, бирок жеңилирээк. Анткени Алла Таала Куранды жаттоону жеңил кылып койгон. Ар бир областтарда тандоо болгон, биз ошол Чүй облусунда Лебединов айылында тандоо болду. Ошол тандоодо өтүп калып, азыр Чүй облусунун атынан катышып атабыз ушул жарышка. Аталган республикалык деңгээлдеги Куран жарышта эң жаш катышуучу Нурмухамед Ысык-Көл облусунан келген. Айтып өтсөң, канча убакытта жаттадың Куранды? 10 парадан катышып атам. Атым Нурмухамед, 13 жаштамын. Бир күндө жарым бет, 5 катар кылып баштагам. Андан кийин 1 бет, 3 бет, 5 бет кылып көбөйтүп кетергем. 1,5 жылда Куранды түгөттүм. 2 бетте жаттап бүткөм Куранды. Куран араб тилинен окуу же окуп туруучу китеп деген маанини түшүндүрөт. Негизинен Куран жаттаган адам, Куран көп окуган адам кыйын сыноолорго туруштук бере алат. Жашоонун өйдөөлдөйүнө туруштук бере ала турган болот. Куран жаттаган адамды Кудай Таалам сөзсүз түрдө эки дүйнө кепилдигин берген, эки дүйнө колдойт. Каары качан өзүн туура ылайыктуу алып жүргөн болсо. Куран жаттаган адамдарда Курандын өзү адамга мындай бир четинен күч берет, бир четинен сүр берет, бир четинен дем берет, айтор коркуп болбойт. Ийгиликке жетиштин өзү бир кыйын, бирок ошол ийгиликти сактап калыш андан да кыйын. Куран жаттоо бир өзүнчө бир машаккат, кыйынчылык болсо, ошол Куранды сактап жүрүү, бекем кармап жүрүү бул андан да көбүрөөк мээнет талап кылат, эрк талап кылат.
Бул жөнүндө дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, мисал кылып окшоштуруп, эгерде Куранга бекем болбой турган болсоңор, ал төө ээсинен качып кеткендей качып кетет деген. Кудай таалам берип, мүмкүнчүлүк берип, насип кылып Куран жаттадыкпы? Жаттадуу адам баласы болушунча ошону азаздан кайталап турса. Башка бир Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын хадиси бар. Амалдардын эң жакшысы аз болсо дагы токтобогону, үзүлбөгөнү дейт. 30 пара Куран жаттаган адам күнүнө 5-10 парадан кайтала албаса да, күнүнө 2 беттен кайталасын, 5 беттен кайталасын, 10 беттен, 20 беттен кайталап турса деле, бир айда бир хатым кылып турат, ийгиликтүү болот. Аталган сынакта 30 паралык Куран жаттоо категориясы боюнча баш байгеге жаңы жеңил автоуна коюлган. Ийгилик каалайм. Кудайым ийгилик берсин. Алдын ала ошол кимге насип кылган болсо, куттуктап кетмекчибиз. العبد إنه أواب.